Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Ош облусунун Наукат районундагы сел жүргөн аймактарга барды. Алгач Борбаш айылында болуп, күтүүсүз келген табият кырсыгынан каза болгондордун жакындарына жолугуп, аларга президенттин жана министрлер кабинетинин атынан көңүл айтып, маркумдарга куран түшүрдү. Жирма сегизинчи июнда болгон селден каза болгондордун саны азыркы учурда 9 кишиге жетти. Алардын 6 бир туугандар жана анын 4 Казакстандан тууганын үйүнө эс алууга келген өспүрүмдөр болгон. Төрөга жакыннан ажырап кайгыга батып тургандардын жоготуусун бүтүндөй Кыргызстан эли тең бөлүшөрүн айтты. Андан соң төрөга Акылбек Жапаров ыкчам штабдын жыйынын өткөрүп, анда Ош облусунун жетекчилигине жана тиешелүү мекемелерге өзгөчө кырдаалдардын кесепеттерин жоюу, калктын коопсуздугун камсыз кылуу, жапа чекендерге зарыл жардамдарды көрсөтүү боюнча конкреттүү тапшырмаларды берди. Мамлекет өзгөчө кырдаалдын кесепеттерин тез жана натыйжалуу жоюу үчүн бардык керектүү ресурстарды берет. Жабыркагандарга ар тараптуу колдоо көрсөтүп, бузулган инфраструктураны калыбына келтирүүгө бардык күч аракет Бизди жумшайбыз деди Акылбек Жапаров. Урматтуу коллегалар, ЧС бир топ эле жерде жүрүп атат, бирок ушул адамдар ажыраганыбыз эң кейиштүү болуп атат. Бул боюнча дагы өзүнчө анализ кылып, андан ары ушундай случайлар кайра кайталанбай тургандай кылып иш чара аракеттерибизди бир сыйраасылар менен такташып алайлы. Бабек Эргешович, жакынкы арада экинчи күнгө чейин кечкирилгис чараларды министрлер кабинетине киргизгиле. Жергиликтүү бийликтегилер, республикадагы бийликтегилер эмне кылат экенибиз? Таза суу менен өзүңүз айткан жанагы сууга суусулун баарын тең ордоруна келтириңиздер. Анан мындай эс алуучу зоналарда эң чоң мүчөлүшүктөрдүн бири байланыш болбоптур. Мегаком компаниясы менен телекомго тапшырма берилсин. Жакын арада ошол эки жерде байланыштардын баары ордоруна келтирсин Азамат Сактамбекович. Кимдерге кандай жардам беребиз? Ошо зыяндын суммаларын аныктап, тактап туруп, анан биздин өкмөткө киргизгиле. Кайсы жерден бизден жардам керек, айтыңыздар. Биз акчалардын баарын бөлүп беребиз. Техникадан жардам берели. Бирок тез арада ушунун кесепеттерин жоюунун үстүндө иштеңиздер. Селден аталган райондун Кулатов, Гулистан, Көкжар жана Исанов айыл аймактарында жалпы 125 үйгө сел кирген. Үчөө авариялык абалга кептелген. Жабыркаган үйлөрдүн ичинен экөө гана камсыздандырылган. Минкап төрагасы камсыздандыруу өнөктүгүн жергиликтүү бийлик органдарына, тиешелүү мекемелерге күчтөнтүүнү тапшырды. Төрага Акылбек Жапаров Ош облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында Наукаттагы өзгөчө кырдаалдын кесепеттерин жоюунун жүрүшү менен таанышты. Ошондой эле табигый кырсыктын келтирген зыянынын масштабын көрүп чыкты. Айжамал Болот кызы, Нургуз Абдрахманова, Тимур Садыгалиев, Ала Тоо 24.